Ош шарында эпидемиологиялык кырдаалдын курчуп кетпеши үчүн санитардык талап катуу көзөмөлдөнөт. Санитардык рейд Ош шарындагы бир катар тамактануучу жай жана банктарда жүрдү. Каладагы 7 мобилдүү топтун бири текшерүүнү соода түйүндөн баштады. Мында дароо эле талаптар аткарылбаганы байкалды. Эл көп келген соода түйүнгө бир канча жолу эскертүү берилсе да, медициналык каражаттар орнотулбагандыгы көрүнүп турду. Сатуучу үчүн коюлган негизги талап санитардык китепчесинин дагы мөөнөт аяктаган. Мындан улам эреже бузуу коюлуп, сатуучуга жана соода түйүнгө айыппул салынды. Мобилдүү топ бейт капсыз кардардын кирүүсүн чектөөнү эскертип, атайын көрсөтмө кагаздарын таратты. Коробкалар келет ба, коробкаларды обработка кылып, анан киргизиш керек. Если экспедитор маскасы жок, перчаткасы жок болсо, ал убагыл азыр мына продукция без обработки. Ал арада шаардагы Тойбос фирмасынын кызматкери бет капсыз санитардык эрежени бузуп товар алып келди. Санэпид кызматкери түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндө мында келишпестиктер орун алды. Жок, сен офистинде жерде жүрөт. Ошо талапка жооп бере турган болуп жүр анда. Андан соң санитардык көзөмөл тестатым жайда уланып, коюлган талап аткарылып жатканы байкалды. Атап айтсак, кардардын коопсуздугу үчүн тийиштүү шарт түзүлүп, 1,5 метр аралык сакталган. Калкты тейлеген кызматкердин баары медициналык кароодон өтүп, санитардык эреже сакталуу. Тамактануучу жайдын администратору эрежени кардарлар сактабай түшүндүрүү иштеринде кыйынчылык жаралып жатканын белгиледи. Калктын саламаттыгы үчүн ар бир кардардын жоопкерчилиги ишкерде экенин кошумчалады. Клиенттерден сурантабыз, кирген сөз маскасы жокту, маска тагып келиңиз деп сурантабыз. Киргенде колун обработка кылган обязательно дезинфекция кылып атабыз. Эми кээ бирки клиенттер жана көбүнчө жашы чоңураактар. Мунун спирти бар экен деп эми заставить эте албайбыз, бирок колубуздан келишинче ар бир кирген клиентти эскертип айтканга аракет кылып атабыз. Шаардын так ортосундагы Араван кичи аймагындагы катар жайгашкан дүкөн тамактануучу жайлардын баары көзөмөлдөн өттү. Сатуучулардын өздүк санитардык китепчеси коюлган талаптар текшерилди. Сатуучулардын айтымында азыркы учурда ооруга кайдыгер мамиле жасаган кардар көбөйүп, бет кап тагынуу талабын аткарбай жаткан учур көп катталууда. Фирмагерлер десек, биз менен чырча так чыгарышмакчы. Ошинге биз аракет кылабыз, илажы барча маска менен киришке. Рейд кафелерде да уланды. Ондон ашуун кызматкери иштеген жайда дене табы текшерилбей, орундуктар тыгыз жайгашкан. Медициналык каражаттар орнотулганы менен туура колдонуу зарыл экендигин эпидемиологтор эскертти. Эреже бузуу фактысы аныкталган соң 153-чү беренен негизинде 3000 айыпка жыгылды. Предписанияны аткарылбаган үчүн 293-чү статья 2-нчи категориясы менен айыппул салынат. Азыр энди если буку сыз юридический лицому или физическийми, юридический лицо болсо 13,000 айыппул салынат, если физический болсо 3,000 салынат. Санитардык рейд ишкананын мамлекеттик жеке менчигине карабай текшерилүүдө. Айыл банктын бөлүмүндө жумуш санитардык нормага ылайык жүргүзүлбөй жатканы мобилдүү топ билдирди. Бул убакка чейин эскертүү берилген медициналык каражаттар коюлбай жарандар үчүн кооптуулук бар экени белгиленди. Натыйжада 13,000 сом айып салынды. Башка банктарда дал ушундай көрүнүш. Бүгүн жалпысынан 8 объект текшерилип, 26,000 сом айып салынды. Банкка кирдик, 2 банкка кирсек, алар да биз берген санитардык көрсөтмөлөрдүн бөлүмдөрүн аткарбагандыгына байланыштуу аларга да 3,000 сомдон штраф салынды. Ошондой эле Компот кафесине дагы 5,000 сом штраф салынды. Аларда дагы ошол биз айткан талаптар аткарылбагандыгы үчүн. Экономиканы жандандыруунун 3-чү этабында бул тармактарда санитардык эрежелердин так сакталышы тыкыр көзөмөлдөнүп турары белгиленди. Текшерүүнүн алкагында бизнес чөйрөсү жабылбайт. Ооруга кайдыгер мамиле кылган ишкерлер айыпка гана жыгылары белгиленди. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.